Бул жумада беш чоң карызды кайтарып бердим. Беш аласа. Бүгүн 27-июль, күнгө суббота. 24-жыл. Далилдери мен сүйлөп кетер замат WhatsApp аралыктарды угасыңар. Беш чоң карызды кайтарып бердим. Беш чоң карызды. Мына WhatsApp далилдерин окугула. Кожоюндар ыраазы болуп, 5 жылдан бери дайын таптырбай жүргөн киши пайда болуп, мына мен тааныбай калып. Мына угасыңар, мына угуп койгула. Демек, натыйжалуу, эффективдүү кайтарып берем. Эффективдүү кайтарып берем. Сотовый номерим О 509 33 32 31. WhatsApp'та ушул. Голосовой калтырып койгула, жетет. Натыйжалуу, эффективдүү кайтарып берем, көрдүңөрбү? Буга чейин 105 миллион сом кайтарып бергем. Демек, сеникин да кайтарып беремин. Чалгын тез, кайрылгын. Мына WhatsApp'тагы ыраазылыктар кожоюндардын. Угуп койгула мына. Нурлан байке, ассалам алейкум, кутман кеч. Тиги неме жаным тынбай атат, баягы кеч түштөн бери тигиге чалып, буга чалып, эмнеге антип чыгарат деп пайда болуп калыпчы. Анан айтып атат, видеону өчүр, азыр өчүрүп койгула, анан неме, эртең 2лерде Ажемолдон жолугалы деп атат. Өчүрө турсак болот да, Нурлан байке? А, демек, видео менен эффект болуп тур да. 5 жылдан бери качып жүргөн, билесиңби? Сен даже бүгүн тааныбай калган. 5 жылдан бери качып жүргөн немеңди көрдүм, кармалып чыкты менин видеом. Разыскной поисковый видеом, көрдүңбү? 5 жылдан бери качып жүргөн аксылык могул сага бермей болду. Эффект болду. Нурлан байке, ооба, ошол видеодон кийин пайда болуп атпайбы. Бул 3-4 саат өттүбү, ошо 3-4 сааттан кийин эле чала баштады. Нурлан байке, ассалому алейкум дагы бир жолу. Кечээки чыгарган видеону өчүрүп саласызбы, Нурлан байке? Могу бештеринде берем деп атат, көрөбүз да эми. Ошону өчүрүп эле салгылачы. А, значит, кечээ эле чыккан видеом бир сутка электе эффект бериптир да. Мощный эффект бериптир да. Ассалому алейкум, Нурлан байке. Жана биздин видеону эме удалить этип салсаңыз, уже ишибиз бүттү буюрса. Алла ыраазы болсун, рахмат сизге. А, бүгүн эртең менен эле чыкпады беле? Эмне, результат болду, кайтарып бердиби? Ооба, уже результаты чыгып атат буюрса. Уже которду, бир өз ара сүйлөшүп, келишип алдык, братан. Алла ыраазы болсун, рахмат. А, абдан көп акча болчу, жакшы болгон турбайбы? Менин видеом эффект бериптир да. Ооба, сиздин видеоңуз иш бербедиби? Мощный иш берди. Уже жалдырап, өздөрү жалдырап чалып эметпедиби, акчабызды бербедиби? Ассалому алейкум, Нурлан байке. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, байке? Байке, мен сизге Чекиров Чыңгыз боюнча бир фотосун чыгарттым эле. Баягы мен Аркыт Кубанычбеков ошол акчаны берип бүттү буюрсачы. Ошонун фотосун алып коесузбу? Сиздин эмеңизде турат. Тиктогуңуздачы. Алейкум ассалам. Миллионго жакын акча болчу, миллион сом беле? 7500 доллар болчу. Почти 650 000 сомдой акча болуп калат, байке. Ошол Кудай буюрса, бүт кайтарылды. Ассалому алейкум, Нурлан байке, кандайсыз? Нурлан байке, тиги кечээки Сабыр деген эме мага байланышка чыкты. Байланышка чыгып, тиги акчаны 1-августта берейин деп сүйлөштүк. Анан тиги видеону өчүрө турсак болобу? Ал 1-августта берет, бербесе кайра киргизейин. А, значит, менин видеомон бүгүн эле чыкпадыбы? Бир саат эле эффект бердиби? Ооба, байке, буюрса, 1-августта берем деп атат, сөз берди анан. Сен айтпайсыңбы? Эффект бердиби, берген жокпу? Ладно, өчүрсөң өчүрөм. Айтып кой, эффект берди, берген жок деп. Конечно, бир саатта берди эффект. Берди да, байке, эффект берди да, бергенде да сонун берди да.